Эгерде сиз өзүңүздүн үйүңүздү акылдуу системалар менен камсыздагыңыз келсе, ал ишти бизге тапшырсаңыздар болот. Бизде ушундай Зектеко фирмасынан умный датчиктер бизде в наличии бар. Биринчи эле айта кетчү, бул датчик движения, бул үйдүн ичине орнотулат жана үйдүн ичинде кандайдыр бир кыймыл болсо, сизге телефонуңузга уведомление аркылуу. Кийинки эле бизде бул датчик замыкания, бул эшик терезелерге орнотулат. Үйдө эч ким жокто эшик терезелер ачыла турган болсо, телефонуңузга СМС аркылуу уведомление келип турат. Кийинкисин айтсак, бул деген датчик потопа. Мындайча айтканда, бул полго орнотулат дагы, полдо кандайдыр бир влажность пайда болсо, ошону сизге телефон аркылуу кайрадан эле уведомление берип турат. Кийинки бул удаленное управление, бул өзүңүздүн үйүңүздөгү светти, может, лампочкаларды телефон аркылуу колдонуп управление кылсаңыз болот. Кийинки бул лампочка өзү. Бул лампочка, бул датчиктер жок эле иштей берет. Орнотосуз, патронго бурайсыз жана үйүңүздө Wi-Fi болушу керек. Телефонго кошосуз да, лампочканын өңдөрүн алмаштырсаңыз болот жана өчүрүп күйгүзүп тоже управление кылсаңыз болот. Жана ушул датчиктердин баардыгын башкаруу үчүн ушундай болгон контроллер орнотулат. Бул контроллер телефон приложениясына кошулат дагы, приложение аркылуу сиз датчиктердин баардык функцияларын башкарып колдонсоңуз болот. Бул бюджетный вариант болуп эсептелинет. Толугураак билип же болбосо сатып алуу үчүн ылдыйдагы номерлерге кайрылсаңыздар болот.